Ассалам алейкум, жамаат. Бул Nissan Primera сатылат, жылы 2002 жылкы, механикада, российский номер, учет Россия, налог пологдор бүт төлөнүп эле, законный айдалып жүрөт. Чириктери бар болчу, жасалды чириктери, азыр жакшы эле, кудайга шүгүр. Салондун иштери таза, бүт ордорду менен, электричество полный иштейт, ходовой бүт жакшы. Жасай турушу жери эмне, клапанный сальникти алмаштырыш керек. Компрессиясы текшерилди, 10 менен чыкты, компрессия жакшы. Машина туруп калыптыр, ошого сальниктери отуруп калыптыр. Мастерлер сальникти алмаштыр деди, ну алмаштырганга убакыт болгон жери жок. Баасы 220 000 менен сурап атабыз. Срочно, срочно сатылып жатат. Мынакей, салондун иштерин көргөзүп коеюн. Салондун иштери бүт таза, аккуратный, баары тең ордорду менен, электричестволор бүт иштейт. Салондун иштери механика, механика, фара сара бүт, дөңгөлөктөрү жакшы, дөңгөлөктөрү да нормальный. Кызыккандар болсо, чалсаңыздар болот. Машина Жети Өгүз району, Кичи Жаргылчак айылында, Кичи Жаргылчак айылында, чалсаңыздар болот.